Жакшы тилек жарым ырыс. Жетсек экен 50 жаштын кырына, балкысак дейм уул кыздын сыйына. Ар күн көрүп неберелер кызыгын, шүгүр кылып жашасак бир сонунда. Жетсек экен 60тын кырына, шүгүр кылсак тагдырдын бул сыйына. Урматын көрөлүчү келиндин, тоодой бакыт бизге ошол сонунда. Жетсек экен 70тин кырына, көрсөк экен неберенин сыйында. Алладан тилейличи ушуну, каарылыктын жеткизе көр бакытына. Жетсек экен 80 жаштын кырына, көрсөк экен жылуулукту жөн гана. Бакыт ушул, мындан ашкан эмне бар, кобурашкан байлыгыбыз барында. Жетсек экен 90 жаштын тобуна, аш тойлордо бата берсек баарына. Төрдө отуруп ак элечек кийинип, ак батабыз берсек гана сонунда. Жорголосок 100 жашка да жетсекпи же ашыкча ач көздөнүп кеттикпи? Жеткиз, Алла, ниетибиз кабыл кыл, ден соолук бер, кор кылбачы биздерди. Улгайдык деп жаш өткөнгө кейибейли. Биздин ушул курагыбыз жакшы курак, мүнөзүбүз токтоо тартып калган убак. Бирибизден бирибиз кеңеш сурап, кандай жакшы бирибизди бирибиз жөлөп турсак. Улгайдык деп жаш өткөнгө кейибейли. Ушул жашты көрбөй арабыздан канчоо кетти. Улутунбай ден соолукту тилейличи, улгайбастан өмүр өтүп кемибейли. Карыдык деп кайра кайра кейибейли. Карылыкка жетпестен канчоо кетти. Кадырлайлы, канча жашоо берсе дагы, карылыкка жеткире көр, Кудай дейли. Жаш өттү деп кайгырбайлы, кейибейли. Жапжаш бойдон жашоо көрбөй канчоо кетти. Жаратканга шүгүр кылып жүрөлүчү, жан кейиткен оорулардан сактасынчы, баарыбызга узак өмүр берсин дейли, чың ден соолук бизди коштоп жүрсүн дейли. Жаш кезекте бир аз тарткан мээнетибиз каарыганда балдардан кайтса дейли. Үмүткө тойбойт адамзат.